장의 군 Акактаган деми сыртка билинип, аптап менен алпурушат тирилик. Ачуу тиет күндүн нуру чекеңе, асман бели калган сымал ийилип. Манас радиосунда жай. Жай, Жылдызбек жаңы эле айтып өткөндөй, Жылдызбек, эшикте ысык жана жаңы күндүн экинчи саатына кош келдиңиздер. Ысысаңыздар дагы, мына ошол ысык сизге жакшы тарабынан таасирин тийгизип турсун деген тилегибизди билдирели. А биз экинчи саатка кирдик. Дагы бир жолу амансыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Ишиңиздер, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, аптанын аягы иху деп Шаарзаттын кыйкырмайы бар эле бүгүн. Турбайм бүгүн. Бүгүн эми бар экен да, Жылдызбек тиги иштейт экенбизда, кыйкырбайм. Демин басып турган маалы, анткени кесиптешим эртең дагы бир сүгүндө иштейт. Бүгүн саат 4:00 жоболушун унутпасын. Ал эми биз ысык жөнүндө жөн эле кеп кылып калган жокпуз. Мына ушул ысыктан кантип коргонуунун жолдору алдыңкы мүнөттөрдө айтыла кетсин. Эмнеге коргонушубуз керек? Эмнеге коргонушубуз керек? Коргонбой койсок эмне зыяндарга кабылып калышыбыз мүмкүн? Ушундай темалар бизде алдыда айтылып кетет. Буюрса болгондо дагы адисибизден, а сиз биз менен достошконду унутпаңыздар. Фейсбукка кирели, Медиа Манас деген ат менен бизди табалы. Азыркы тапта эфирибизди көрүүгө да сиздерде мүмкүнчүлүк бар экендигин эскертебиз. Түбүнө комментарийге сүрөт узаталы, достук жөнөтөлү, лайк басалы. Лайкты билбесеңиздер, нравится деген деле басып койсоңуздар таарынбайбыз. Ютубтагы Медиа Манас деген каналыбызга коңгуроо басып достошконду унутпайбыз. Катталалы каналга, ал эми эжекебиз менен тааныша кетели. Азыр эле мындай карап көрсөк канча градус болуп атат деп 28-30 градусту көрбөсүп атыптыр эшиктен. Бүгүн болсо дагы ушул ысык тууралуу сүйлөшүп берүү үчүн бизге өзүнүн кеңешин берүү үчүн врач Жакыпова Гүлжамал эжебиз бүгүн биздин студиябызга келген. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Майрабыбыз менен микрофон жылдырып жылдырып койсуңбу? Рахмат. Бүгүн медицина тармагында иштеген адамдар майрамыбыз. Бир жылда бир келе турган настроение көтөрө турган баардыгы бизди куттуктаган күн. Эстеген күн экен да. Бүгүн ооруп эстебей куттуктайбыз деп эстеген күн экен. Бир эле өзү мени дарылагыла эле деп эле ошо дарылаткан адамдарым да мындай көңүлүн көтөрүп куттуктай турган күн. Майрабыбыз менен деле Жылдызбек экөөбүз болсо сиздер менен дагы ушундай эле эфирде эле жолугушалы. Э Жылдызбек, урбай эле коолу, эч ким оорубасын. Анан азыркы учурда күн аябай жыл өткөн сайын ысып баратабы же суып баратабы да түшүнбөй атабыз. Адамга эч нерсе жакпайт, бирок азыркы учурда чын эле ысык болуп атат аябай. Ушуларды айта кетсеңиз, кандай, эмнеси касиери начаржак болгон адамдар ысыктан сактанышы керек, эмне кылышы керек? Азыркы вот акыркы жылдары мындай аномальный жара деп вот ушундай нерсе болуп атат. Причемс такой мындай тездик менен да, бир мындай эки күн эле мурун кандай прохладный жаңбыр салкын болчу, элдере салып калды. Бүгүн кайра бир эки күндө эле буквально ушунчалык ысык болуп атат. Ошон үчүн угармандар билиш керек, жана солнечный удар деп коет, эмне кыргызча кандай муну которуш керек, күн нуру салат төбөдөн. Жылдызбек котормочу, которуп турат. Күндүн нуру күн өтүп кетет эмеспи? Ооба, күн өтөт. Солнечный удар деп есть мындай понятие, медицинский термин. Тепловой удар деген бар, анан солнечный удар деген бар. Экөөнүн айырмасы? Экөөнүн айырмасы солнечный удар — это непосредственно күн нуру өзү адамдын башына тийгенде ошондо действиеси. А экинчиси жанагы тепловой удар деп коет, ал даже көлөкөдө отурушу мүмкүн, бирок жанагы температура бийик болгон үчүн, баягы өтө ысык болгон үчүн тепловой удар да болот. Алар экөө кичине айырмаланат жанагы белгилери менен, бирок экөө разный вещи, мындай бир окшош болгону менен. Жок, микрофонду жакын, ошо эже аябай алыс кылып алып атат. Же болбосо Жылдызбек тетигине коюп койчу. Жакшы. Сиз аябай акырын сүйлөйт экенсиз. Аябай катуу сүйлөйм. Угулсун деп экөөнү коебуз. Экөөнү коебуз. Бирөө тепловой удар үчүн, бирөө солнечный удар үчүн. Немеде медицинада ушундай понятие бар — тепловой удар, анан солнечный удар. Бул экөө эки башка нерсе. Тепловой удар бул деген даже көлөкөдө отуруп деле бул нерсе болушу мүмкүн. Бул жанагы абанын бирөөсүнө ысык өтүп кетти, бирөөнө күн өтүп кетти деп эле айтабыз кыргызча. Кыргызча ошо туура болот. Это самое. Эми бүгүнкү биздин тема ошо күн өткөн да дейчи. Ооба, күн өтүп кеткен жөнүндө айталы. Ооба, бул деген нерсе, эгерде адам баласы жана башына эчтеке кийбесе, жана күн нуруна, ну что, башына тийгендей болсо, прямой лучи
Түшкү саат 12:00 туруп уйкучулар эшиктин алдында семечке чагып отуруп калса. Иште деле бирдекени күтүп турса, көпкери күнү ысык болсо ошо адам баласы ооруп калышы мүмкүн. Өзү ушундай солнечный удар мындай 3 степень болот да. Жеңил, анан орто, анан оор болушу мүмкүн. Основной жанагы эң белгилери бул баш ооруйт, кускусу келет адам баласынын. Жана деп температурасы көтөрүлүшү мүмкүн. Анан эң эле тим эле оору бул жана даже сознание теряет. Эс үчүн жоготуп коюшу мүмкүн. Эс үчүн да жоготот, бул тяжёлая степень деп коет. Поэтому ошондой бул андай адамдын организмине кага жараша көтөрө алса керек да. Мисалы үчүн кайсы мнесибизге калгандар эмнеде кимдер аракет кылышы керек? Жаш балдар, кары кишилер, ушундай жанагы алсыз адамдар көбүрөөк батырак, көбүрөөк эмес, батырак ошо солнечный удар алышы мүмкүн да. Эгерде күнүрүнө кабылышат өтө тез. Анан кээ бир адамдар жана например полиде иштеген адамдар алар күндү абдан жакшы көтөргөнүп калган, алар көпкери чыдайт. А вот именно жанагындай күнгө көп чыкпаган ушундай адамдар алар бат эле солнечный удар алышы мүмкүн да. Ошон үчүн мындай күнгө чыкканда жанагы баш кийим кийип болгондо желательно мындай светлый тана ушундай нерсени кийип анан көбүрөөк суу ичиш керек. Көбүрөөк суу ичиш керек. Бул дагы нерсе жанагы тер дегенде температура түшөт. Ошо солнечный тепловой удар дегенден как алдын алуу да. Жүрөк кан тамыры оорулары менен жабыркагандар көбүрөөк мындай ысыктын күнүндө эшикке чыкпай эле болуш керек. Эми булар дагы ушу алсыз адамдарга наиболее подверженный да. Это самое естественно кичинекей балдар, кемпир чалдар естественно хроники да обязательно. Жок ошо хроники эмне жалпак тил менен түшүндүрүп бериң. Бул деген жанагы кан басымы ооруган адамдар, сахарный диабет, жүрөк оорулар, боор оорулар, жана антип бөйрөк оорулар ушундай хронический да. Өнөкөт оору да? Өнөкөт оорулар. Ушулар дагы бат эле. Эми сууну ичкенде дагы мен окуп калдым акыркы учурда эми шейде. Эмнтип айтып атышат сууну да көп ичпеңиздер, ал денедеги тузду дагы жууп чыгарып салат. Чай ичиңиздер деп айтып атышат, жылуу чай. Чайды дагы көп ичпеңиздер деген бар. Муздак чай ичкен. Эме ичкен жакшы да жана компот. Там вот минеральный шире, вот, шире, бар, шербет. Именно да, шербет абдан жакшы болот биздин баягы өзүбүз. Максим шоролорчу. Максим шоролор эле болот, бирок алар сөөнү анчалык неме бербейт. Здесь нужно неме потоотделение кылыш керек да. Тер чыгыш керек көрүп. Ошон үчүн это жидкость. Такыр тер дебеген адамдар эмне болот анын? Терде температура көтөрүлгөндө тер. А, температура көтөрүлгөндө. Иши дагы көтөрө неме болот. Потому что солнечный удар ошо неме дедик го, температурасы көтөрүлөт. Жана компот ичиш керек болсо анын ичинде кичине шекери да бар, адамдын организмин кармап турат экен да. Ооба да, эми все равно бизде күн ысыкта эми компот деп жазылбайт немеде, а в основном именно жидкость. Суюктук. Ал деген чыгыш керек, суюктук ичиш керек көбүрөөк. Адам тердеш керек ошол чыгат, ошондо температура түшөт да. Кичине акыбалы жеңилдейт. Ошон үчүн именно простая жидкость, суу дейт жөнөкөй суу деп айтышат да, рекомендация ушул. Анан көлөкөдө отурат экенбиз, көчөгө чыкпайт экенбиз. Колдон келишинче конечно көлөкө кылыш керек, эми эгерде адам баласы ошо иши ошондой болсо связан именно под прямым лучами айла жок иштейт да. Бирок ушундай бир рекомендацияларды жасап башына обязательно кийип. Кайсы саат аралыктарында эң эле ушу солнечный удар тие турган убакыт 12:00-4:00 чейин. 4-5 чейин ушул аралыкта эң көп риск да солнечное облучение, поэтому ошол убакта неме кылыш керек, абайлаш керек, по возможности эс алыш керек ошол убактардачы. Уктуңарбы да, укташ ысык көлдө эс алып аткандар дагы ошо 12:00-4:00 чейин жана антип күнгө загорать этпеш керек да, желательно наоборот 12:00 чейин анан 4-5 кийин неме ультрафиолет ошол убакта неме болот да, денеге пайдалуу нурларды ошондо ала алат. А бирок 12:00-4:00 чейин это адам баласына анча деле пайда келбейт бул нерсе, наоборот кээ бир ооруларды козгошу мүмкүн. Жана антип кимдин допустим денесинде неме болсо жана родинкандар бул деген рак кожуга алып келишет да, алып келиши мүмкүн.
Поэтому ушундай нерсени сак болуш керек. Да, сак болуш керек, эс алганда билиш керек, күнгө жана денесин күйгөндө билиш керек, 12-14 колдон келишинче күнгө. Күн астында болбогон аракет кылыш керек. Сиздин кеңешиңиз боюнча 11-ге чейин сууга түшкүлө көлдө жүрсөңүздөр, андан кайра 4-тен кийин барып түшүңүздөр. Бизде болсо түшкү тамакты жейбиз да анан сууга жеңине барып туруп 4-кө чейин, жок 4-кө чейин отуруп сууга түшүп кайра келип күнгө кактанып анан мээ эртеси күнү жонуң ачышып антип кыйпычыктап түнү менен температура болуп чыгасың. Ооба, туура эмес ошол. Эженин кеңеши боюнча биз башыбызга шаарда жүргөндөр күлүгү жетилип айткандар. Башыбызга шапке кийип жүрүшүбүз керек экен. Көлөккө чыкканга көбүрөөк суу ичкенге, суусундук ичкенге аракет кылышыбыз керек экен. Жана эгерде өнөкөт ооруңуздар бар болсо, эгерде жумушуңуздар аябай кычабаса, кечке чыкпай эле кылыш керек экен деген кеңешти айтып өтөбүз. Эгерде ушинтип жана сиз айтып калдыңыз, кусулуп жейси болуп калат. Ушундо кандай биринчи жардамды бере алабыз? Эң биринчи, конечно, жана скорую тез жардам чакырыш керек да. Анан кийин ал тез жардам келгенче муздак суун, если бар болсо, жанында ошол муздак суу бериш керек. Же болбосо жанагы да неме кылып бетине куш керек, үстүнө куш керек. Кишинин да температураны түшүрүп, акыбалын жеңилдетиш үчүнчү. Если мындай неме бар болсо, платочек менен эле муздак сууга неме кылып жана баш жанына коюп, башына суушунда жакшы болот. Эми в основном ошондой эле кылабыз, башка эмне кылмак эле. Эгерде кусуп кала турган болсо, бул эсе кала турган болсо деле ошо только муздак суу менен в любом случае. Кандай акыбал, единственное коматозное состояние, кудай сактасын, анчалык эми пока канча жыл болду регистрация менен угуп элекмин, солнечный удар ушундай тяжелый неме болуптур дегенде. Андай естественно, в любом случае жанагындай муздак неме суу менен тарапканы мочить, баш жагына куюш керек, беттерин сугуш керек, денесине суу куюп, муздак суу ошентип неме кылыш керек. Кичинекей балдаркыда өтө оор экен, коркунучтуу экен да. Да, ооба. Кичинекей балдардыкы, кемпир чалдардыкы кыйын болот. Анан жанагындай өнөкөт оорулардыкы, хронический оору деп коет, ошолордуку кыйын болот. Демек күнгө күйүү дагы сиздердеги өнөкөт ооруларды козгойт экен деген эстен чыгарбаңыз. Козгойт. Мисалы үчүн мен зоб менен ооруйм, мен күнгө чыкканга болбойт мага. Такыр болбойт деп коет. Ошон үчүн кол чатырын көтөрүп алып барып келип келем. Жакшы. Баягы сактанганды дагы жараткан өзү сактайт экен. Ушуну унутпашыбыз. Мага эчтеке болбойт дей бербеңиздер. Өзгөчө көлгө аттанып аткандар, азыр шашпай туруңуздар, августтун 15-нен кийин барсаңыздар кичине деп кеңеш айтып коелу. Бирок чын эле эртең менен 12 чейин жана 12-ден 4-кө чейин башка жумуштарды бүтүрүңүздөр, картоныңыздар үйгө кирип алып, билбейм, уктаңыздар, кино көрүңүздөр, бирок кечинде эже айткандай 4-тен кийинки күндүн астында эс алганга аракет кылыңыздар дейли дагы. Гүлжамал эжебизге эркин микрофон берели же, кайсы суроону сурабай калдык, эмнени айтайын деп келдиңиз эле, кандай кеңештериңиз бар? Мен ушу ошондой кеңеш айтат элем. Азыр эми жай эң ысык маалы башталып атат. Азыр убакыты анча деле көп ысыган жок. Эми мына июлдун ортосунан баштап мына августтун аягына чейин өтө ысык болот. Ошон үчүн ушу күндөн абайлагыла. Именно күндүн нуру пайдалуу убакытта загорать этиш керек. Бул абдан пайдалуу нерсе, особенно кичинекей балдарды жана закаливание деп коет, кыргызча закаливание кылыш керек. Бул необходимый нерсе. Анткени жанагы кожный иммунитет деп коет, денеде, териде дагы иммунитет болот. Ал нерсени ушул именно жайында күнгө кактап балдардычы жана подрастающий поколение алар үчүн загорать этип закаливание кылыш керек. Бирок ошондо айтып аткандай 12-ден 4-5-ке чейин эмес, 12-ге чейин жана 4-5-тен кийин болуш керек бул нерсе. Поэтому баягы кичинекей балдарды бизди кичинекейибизди ошондой эле кылып койчумун деп нижний белье юбка кисип коюп эле чакырып, ошол пайдалуу абдан. Бирок обязательно унутпаш керек, башына белеке кийиш керек, бир шапка кийиш. Ооба, шапка кийгизип анан ушу күнгө обязательно закаливать этиш керек, бул пайдалуу нерсе. Витамин жүрүнү көрүш керек. Жидкость берип ушундай кылыш керек. Ошону айтат элем мен. Суюктукту көп бериш керек экен, унутпашыбыз керек экен. Чоң рахмат эже, сиздин дагы бир жолу майрамыңыз менен куттуктайбыз. Жана Жылдызбек көз болсо эжени узатып коюп эфирибизди уланта беребиз. Урматтуу угармандарыбыз, сиздерден маалыматтарды күтөбүз 0705-00-29 сандарына. Жакшы бир чыгарма болсун, андан соң Жылдыздар эфирибизди уланат. Ооба.